Сиз өз ишин мыкты билген соодагерсиз, бирок өзүңүзгө условия кылбасаңыз, достор, келген клиенттерге кандай сиз соода кыласыз, кантип ушул товарларыңызды сатасыз, мындайча алганда, туура айтамбы? Келиңиздер эми, достор, мына ушул жерде сиз элестетиңиз, соода кылып атасыз, кышында үшүп, жайкысын ысып аткан болсоңуз, бунун чечими табылды, достор. Өтө өз ишин мыкты билген, колунда гүл гүл болгон бул деген ким, билесиздерби? Медет ака, студия ака, келиң бул жака. Мына бул деген Медет акабыз бар. Ассаламу алейкум, ака, кандайсыз, зорсузбу? Жакшы. Бул Медет ака жөнүндө бир катар тааныштырып өтө турган болсок, бул Медет ака Оштогу эң алдыңкы усталардын бири. Мынакей, өзү мындай көрүп туруп эле байкап койсоңуздар болот, достор. Медет ака, бутка эмне болду, кайдан кулап кеттиңиз? Топтон. Топтон. Футболду жакшы көрөт, футболду жакшы көргөндөй эле өз ишин да жакшы көрөт. Бул Медет ака, мына колдорду көрсөтүп коюңуз, ака. Мына колдорду көрдүңүзбү? Мына ушул колдор менен сиздерге эмнелерди жасап берет дейсиздер, билесиздерби? Медет ака, жүрүңүз, басыңыз, ака, мына жерди, туугандар, караңыздар. Бисмилля рахмани рахим деп мен эшикти жабайын азыр. А Медет ака, ушул жерди канча күндө жасап бердиңиз, ака, айтыңызчы? Ашып барса 4 күн. 4 күндүн ичинде уруп таштадыңыз, э, маза кылып. Охо, мынаны караңыздар, достор, эми мынаны караңыздар. Бул деген биз азыр до, анан кийин послесин көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Медет ака, жүрүңчү, ака. Ой, ой, ака, устачылыкты канча жылдан бери кылып келесиз? Жаныма келиң. 3 жыл. 3 жылдан. Каяктан үйрөнгөнсүз? Өзүм местам жасап турам. Өзүңүздүн местаны жасап туруп. Сиз азыр ушул Жибек жолу базарындагы канчалаган месталар жасап бердиңиз? Эркекчесин айтың, алдабаң. 30га жакын. 30га жакын жасап бердиңиз. Медет ака, достор, сиздерди дагы алдабайт, өзү дагы алданбайт. Сакалды көрүп атасыздар, зоң кылып туруп, халал кылып иштеп берет. Туура айтамбы, ака? Мына ушул жер негизи азыр авиакасса болуп иштеп аткан убак экен, достор, көрдүңүздөр. Анан кийин, Медет ака, мына жер жалпысы негизи канча метр чыгат узуну, бийиктиги? Метри 4,40, ар жердики ар кыл. 4,40, 4,39, ушундай чыгат да. Сиз мына жерде ушуну канча көтөрдүңүз азыр потолокко чейин? Мен түшүрдүм, наоборот. 3,5ке түшүрдүм. 5ке чейин. А үстү жанагы? 1,40, 1,39, ушундай чыгып калат. Ушунча калат, а ал жака баягы товарланып коет да бир Товарланып катары. Мына менен чыгып түшөбү? Бул менен чыгат. Кандай кылып чыгат, ака? Бул мындай кылсаңыз, чоюлат бул. Чоюлат. Кана, чыгыңчы өйдөгө, көрөлү. Бисмилля. Мына сиз соодагерсиз, элестете бериңиз, сиз уже экинчи этажга чыгып кетип атасыз, достор, көрдүңүздөр. Охо, ака, өйдөсү кандай экен, зорбу? Сонун аябай. Мынакей, достор, көрүп атасыздар. Кана, түшүңүчү эми бери ака. Бул канчага чейин көтөрөт бул шатыңыз? Бул шаты үч адам деле чыгып кетсе. А, үч адам ордуна коюп коюңуз кайра. Мындай кылып кайра ордуна коюп коесуздар, достор. Кыска местаны ээлеп эткенин көрүп атасыздар. Ака, мына стенасын эмне менен обшивкаладыңыз? МДФ. МДФ менен, э? Бул эмнеден мына? Бул линолеум. А, линолеум төшөмөсүзбү? Линолеум, анан түгүндө подложка деген бар, жылуулук бар. Анан болду, ошо түгүндө бетон, анан линолеум, УСБ да бар, анан и үстүндөн неме бар. Эмне бар? Линолеум. Линолеум төшөмөс. Баягы бул эми баягы затты өйдө көтөрүп бересиң, ортосу кармап турат экен да. Ооба, кармап. Мына алдынан деле билсе болот. Кана, алдынан кайсы жеринен? Кана, операторубуз алдыга өтүңүзчү, көрсөтөлү азыр. Алдынан билсе болот дейт. Каеринен билсе болот дагы? Мисалы, мына подложка, анан УСБ, анан кийин мына линолеум да. Линолеум, а? Охо, зор болупсуз, а. Сиз, ака, ушул жерде 3 күндө бүткөн болсоңуз, келиң, ака. Ачыгын айталы, жаныма туруңуз. Медет ака, камера мына жакта, ака. О, камераны караңыз, жакшылап карап туруңуз. Ушул жерди канча сомго кылып бердиңиз? Сыр болбосо, ака, ачыгын айтың. Негизи баштатан 28ге кылып аткам. Мен бул акам тааныш болгон үчүн 25ке кылып. 25ке кылып бердиңиз. Монтажы менен, свет менен бардыгы. Бол. Эми, ака, биздин катталуучулар көрүп, ушул жерде базарда местолор барлар кылып берилесе, эми аларга канча кылып бересиз? Ошо тегерек 25ке кылып берем. 25ке кылып бериңиз. Ташаң беришин. Эркекче болуп калды бул жагы. Ооба. Бөлүп коюңуз. Достор, 25ке мына ушундай кылып ремонт кылдырып кетсеңиздер болот экен. Анан кийин клиент өзү сизге баардыгын алып берет да. Бери келиң, ака, камерага. Хоп, клиент баардыгын алып береби өзү? Ооба, алып берет. Заказ берсе, алып берет, болсо өзүң алып деле жасай бер дейт, жасай берем. Жасай бересиз, а? Зор экен. Достор, көрдүңүздөр, ушул Медет акага кызмат болсо, кайрыла бересиздер. Ушул жерде 30дан ашык ушу местолорду даярдап берген экен. Мындан башка дагы эмне ремонт кыла бересиз? Полка жасайм, стол жасайм. Анан үйдөн козырек жасап деле, үй жасап деле койсо болот. Койсо болот, а? Достор, толук маалыматты ушу Медет аканын телефон номерлерин жазып коем. Кимде ким Ош шаарында, бул жактагы Келечек, бул жактагы Ош базар, Жибек жолу базарындагы местосы барлар, агалар, көрүп атсаңыздар, мынакей, до, после, бул деген результатты көрсөтүп атабыз, а. Видеону достор менен бөлүшкөндү унутпаңыздар.